Assalomu alaykum kengashlar. Bugun 12-iyun 2022 yil. Ha, biz bolsam ol yol tanlabas turgan qatarga tushdik tugandar. Şul qatardan tarta berem bizden. Mana aldısta turgan 470 Lexus LX. Şundan tartıp başta berem. LX 4 rastar edi tugandar. Mananın kızı bolgon. 2001 yılı çağırılgan bası 12.500 dolar ekan. Şunday. Объём 4.7. Bunanın kuzovalı. Oha. Tazele göründü mü? Bamperi çiğilgen yerler var ekan. Qalgan jağı jaqşı ele göründü. Salon bunday bejovый салондан экен. Кожаный. Bunun qatarında ele bu yerde Toyota Land Cruiser 120-nji kuzovunda turat. Dizelni eken. Solyarka menen jürat eken. Qaragıla. Kapotun eşigin bolsunça jayıp salıptır açıp. Çağırılgan yılı 2004 eken. Bası jok eken. Azı basın sorap bilip berem esini. Telefon nömerin gördüngizdir. Assalamu aleykum. Bas kança? 16.500 dolar ekan tugandar. Abi o manca onun? 3 dizel avtomat tarafka. Na tugandar gördüngizdir. Üç qatar oturuşu men ol salon tömna seri kojanyy salon. Ol jaqta jılaylı, ol jaqta GX LX 570 470 тез тұрады. Алдыста тұрған GX 470 басы 26.000 доллар екен. Шығарылған жылы 2008. Көрінді? Шынды айтқандар. GX таза ақшайды. Басы 26.000 доллар екен. Салоны бир байкайлы, салоны мындай бежевый кожаный салон экен. Ал отуруштары, кожаларын абалы жакшы экен, мындай жаңы отуруш салганбы же жаңы тиктирип кийгизип койгонбу? Бир да сызыгы жок экен отуручунда. Кожада. Жакшы. Сүйлөшөрөсүздөр. Ал жерде 570 LX çağırılgan yılı 2009 ekan. Пробег 178.000 жүргөн. Басы 31.000 доллар экен. Газ, бензин деп жазып коюп тур. Мына газ менен да, бензин менен да жүрөт экен. 570. Номерин деле байкагыла, эми ал номер деле кос көрүнөт го, ал B15 14 BB. Салон салону ол бежевый салондан экен, кожаный салон. Мынакей андар көрдүңүздөр э. Жакшы. Мунун катарында эле бул жерде кроссовер турат. Экинчи поколениясындагы Toyota Highlander. Басы канча алып келген Highlander? Ассалам алейкум. Басы 22.500 доллар экен тугандар. Чыгарылган жылы 2011 3.5 объём гибрид. Гибридный Toyota Highlander. Ушундай гибрид кроссовер издегендер барбы? Анда вариант кылып чалып көрүңүздөр, байланышып көрүңүздөр. Салонун тартып көрсөтүп коёюн. Салон мындай серый салон экен, мындай кожаный салон. Көрүп турасыздар э. Болгон жабдуусунун баардыгы эле бар экен. Подогрев, электропривод, лимитед деген комплектациясында. Жакшы. Мына бунун катарында эле бул жерде жол тандабас. Toyota'дан жол тандабас.
Forerunner. Басы 18500 доллар экен. Газ бензин чарылган жылы 2006. Пробег 194000 миль жүрүп турма. Состояние отличное деп жазып коюп тур. Навал жакшы окшойт. Уважение. Жазай турган иштеле жок окшойт. Forerunner. Салонун рөлү. Салам алейкум. Тагандар, салон ушундай темный серый салондон экен. Отуруштары велюр экен аке. Отуруштары велюр. Андар. Темный серый. Жакшы. Мына унун жанында эле 570 турат мынтип. Багажын ачып коюп турмун, үч катар отуруучу менен. Салон кожаный салон, темно серый. Тандар. Көрүп турасыздар э? Ушундай. Lexus 570. Басы канча экен? Басы 35500 доллар экен. Чыгарылган жылы 2010, чистый Америка, газ состояние идеал деп жазып койтур, телефон номери. Үскөмен жазган экен, жакшы көрүнбөйт экен. Мына 5708 52 59 39 деген телефон номерге чалсаңыздар, ушул 570'тин ээси менен байланыша аласыздар. 570 мынакей. Тандар. Салону дагы, кузову дагы жакшы, таза көрүндү. Ушундай. 570 издесеңиздер, вариант кылып чалып көрүңүздөр. Мына бул жерде дагы бир 570 турат. Рестайлинг. Экинчи рестайлингинен экен. Номерин деле байкадыңыздарбы? 007 люкс деп жазып койгонбу. Чыгарылган жылы 2015 экен. Объем 57, пробег 88000 километр. Баасы 82500 доллар экен. Телефон номерин көрүңүздөр. Куплено Toyota Center деп жазып койду. Toyota Center деп. Ушундай. Андар. Бир салонун көрөлү бул. Экинчи рестайлинг. 570'nin salon nake. Tümle seri, kojunu salon. Selamun aleyküm. Buna, tamamdır. Şunday görünüştü. Salonu tap taza kene. Han. Şunday. Toyota Center'de sat olgan iken bu. 570'ti. İkinci restyling. Жакшы. Алейкум ассалам. Чикс. Мына тагандар. LLX турбай, мен люксте окуп койдум эле мен. Жакшы, мына бунун жанында эле Lexus GX 153 кузовундагы 153 кузовунун базасында курулган GX 460. Баасы канча? 33000 доллар экен. 2016 жылы чыгарылган 4-6 объемда телефон номери жакыныраак айтып коеюн эки. Окуп аласыздар. Пробег 146000 жүрүптүр. Андар. 146000 эле жүргөн. Андар. Ушундай салонун көрөлү мына. Ассаламу алейкум. 33000 долларбы? Сен туура эмес окуп алдыңбы? Сүйлөшөбүз да. Сүйлөшөбүз. 33000 доллар. Тугандар, ушундай салону темный салондон экен. Отуруштары кожаный. Lexus'та эми бардык эле жабдуулар болот да. Үч катар отуруучу менен ушундай. Жакшы, салону таптаза экен. Көрдүңүздөр э, байкадыңыздар. GX. Ушундай туугандар, мол тушундагы Mercedes'ти тартып туруп видеону жыйынтыктайын. Кийинкисин дагы башка чыгарылыштарда тартам да. Улант. Бул жерде Mercedes GL 2007 жылы чыгарылган экен. Баасы 12500 доллар. Пробег 290000 жүрүптүр. Телефон номерин көрдүңүздөр э? GL объему 5.5.
Salonun görelim bakayım. Salon. Selamun aleyküm. Aşkına istin salon da dedin. Anladın mı? Salon. Kara salon dedin. Gözünü salon. Şunday gözünü işte. Nasıl? Kuzu havalı. Çakşı havalı dedin. Çalastar. Sülöş öster. Sunuşlar ınslar. Dayı ait kurastır. Onlar video like basıklar. Atan ınslar. Aman tırınslar. Tınıştır ınslar. Ya.